Кыргыздын улуу майрамы Ноорузга карата Саткынбай Тентишев атындагы Азия медициналык институтунда иш чара өттү. Ушундай улуу бул күндө аткарылар тилегим, оомийин. Бүгүнкү келе жаткан жаңы жыл деп коюшат, ушу 21 иштер боюнча проректору мистер Ранжан Прашантка берилет. мартта Нооруз майрамы. Бул улуу майрам, жаздын жаңырган майрам. Ошон үчүн жаңы жыл деп коюшат кээде көп элдер. Ошондуктан баарыңарды ушу майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сегодня Ошону менен большой праздник. ушу На этом учур менен священный пайдаланып месяц. жалпы кыргыз элин дагы куттуктап кетким келет. Поздравляю вас Ушу всех с праздником чоң Нооруз. биздин майрамыбыз Нооруз, значит, менен это ушу когда майрамыбыз получается ар это дайым день и ночь одинаковые. Значит, жакшылык алып поступление как-то келсин. весна. Мына бүгүнкү күндө күн Это менен түн праздник, тең келип, всемирный праздник. азыр Это жер праздник жаңырып, получилось на жаңы очень чөп священном чыгып, месяц. жаңылыктар жакшы Поэтому болуп, кудайым я буюрса, ушу от имени биздин ушу института, 24-жыл жакшы жылдардын бири болсун. Анан кийин Азиатский мединституттун жамаатында ошо куттуктаган себеби, ушу жылда жыл сайын баягы пандемия убагында эле токтоп калган болчу, жылда ушундай майрамдарды өткөзүп турат. Себеби бул Азиялык медицина институтунда абдан көп улуттар окушат, иштешет. Ошону менен бул баягы эки международный праздник болуп эсептелет. Ошол себептен бизде ушундай жыл сайын ушундай майрамдык кечени өткөзүп турушат. Кезең чекирдин боюнда келе жатат жаңы бир 30 будан соңунда көңүлү бөлүнүп. Аталган окуу жайдын эмгек жааматы топторго бөлүнүп, улуттук оюндар жана тамак аштын түрлөрүн көрсөтүп, ат салышты. Внимание! Захват, захват. Ровно кисти, ровно. Ровно. Выпрямили кисти, потом на три уже кисти, кистями работаем. Раз, два, три. Красавчик. Мындай терең маанини камтыган улуу майрамдын аркасы менен кыргыздын каада салтын чет элдиктерге да жайылтуу болуп саналат. Нооруз майрамыңыздар менен! Биз, Азиатский медициналык институту Саткынбай Тентишев атындагы, жылда мындай иш чараларды өткөзүп турабыз. Анткени себеби бизде чет өлкөлүк студенттер окуганына байланыштуу алар дагы биздин үрп адаттарыбызды, каада салттарыбызды билишсин деп өзүбүздүн ушундай иш чараларды өткөзөбүз. Бүгүн жалпы канча команда бүгүн сынакка катышат? Бүгүн кафедралар арасында, анан администрациябыз да катышып атат. Администрация болсо эл арасындагы элдик ынтымакты көрсөтүп, ар кайсы улуттун кийимдерин кийишип көрсөтүүдө. Ал жерде Узбекстан, Түркмөнстан, Казакстан, Кыргызстандын кийимдерин, тамак аштарын көрсөтүп атышат. Ал эми кафедралар болсо кыргыздын тамак ашын жана бирден номер даярдашып, концерттик майрам тартуулашууда. Дасторконду кеңин жайгын, түлкү болсун. Жетекчиликтин демилгеси менен уюштурулган мелдештин катышуучуларына кызыктыруучу байгелер даярдалган. Мына бүгүн баарыңыздарды кирип келататкан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Бул жерде бизде бүгүн иш чара болуп атат, майрам болуп атат. Бул майрамга биз абдан дайындандык. Бул жерде биздин институт, мындай айтканда, эл аралык болгондон кийин, АЗМИ институту, бул жерде 17 өлкөдөн келип окушат. Ошол студенттерге, башка чет мамлекеттен келген жарандарга биздин өзүбүздүн үрп адаттарыбызды, салттарыбызды көрсөтүш үчүн ушундай сынактарды, тамак аш сынагын тартуулап, ошолорго көрсүн деп берге дайындады. Бул иш чарага биздин мугалимдер, администрация, бүт баардыгы катышып атат. Андан тышкары, ошондой эле биздин улуттук оюндар тартууланып атат. Ал жерде барып анан көрсөңүздөр болот. Ал жерге да өзүнчө белектерин койдук. Ошондой маанай менен бүгүнкү иш чараны өткөрүп атабыз. Нооруз майрамы аркылуу улуттун өзгөчөлүгү менен таанышкан чет элдиктер өздөрүнүн пикирин билдирди. Нооруз майрамы абдан жакты. Менин атым Тони. Мен Азиатский медициналык институтунда биринчи курс окуйм. Мен кыргыздардын салт санаасына абдан кызыгып калдым. Өзгөчө көз экен. Нооруз майрамын белгилеген улуттардын маданияты чагылдырылып, андагы кийимдерден тарта улуттук оюндарга чейин студенттерди өзгөчө суктандырып турду.